Только көлдүктөр киргенге болот бул жерге. Ооба, э? А, башка жакка барат эми. Түргөлдүктөр кирет деп бөлбөсүн анда. Айткой брат эми, алдыгын ким алдына эле? Бирмишиден мына ки президенттин указы бул жерде айтылып турат. Сыткөл облусунун калктуу конуштарынын тургундары тоскоолдуксуз кирет деп турат. Бул бир. Экинчиден санитарный норма боюнча биздин пансионатта өзүбүздүн эсабуучулар көп болгонго байланыштуу сырттан да көп келип, пирстерибиз көтөрө албай сынып, жаракат алып, эсабуучулар андан сырткары канализацияларыбыз жарылып, туалеттерибиз көтөрө албай жатат. Ошол себептен туалет көтөрөм. Ошол себептен могу мыйзам менен иштеп атабыз. Сыккөл областынын калктуу конуштарын тургундарын тоскоолдуксуз киргизип, ошону менен иштеп атабыз. Эми ушул жерден бир суроо. Только көлдүктөр киргенге болот бул жерге. Ооба, э? А, башка жакта Чүй, Нарын, Талас киргенге болбойт, э? Президент указ чыкканда пансионаттын ортосунда тосмолорду алгылады. Мына алынды. Жөн эле алып коюп киргизбегендер менен какая разница, жөн эле алып койгонуңар. Килейип, балдар туруп алсаңар тосуп уялбайсыңарбы? Неге уялбайсыңар ушундай кылып тоскондо? Көр керек бул мына көз. Неге биздин эми иштегеси жок? Бет чаралар түшкөн жерге түшүшүбүз керек экен. Биз дагы эл барган жерге баргыбыз келет, эл түшкөн жерге. Анда кылып бөлбөгүлөсүлөр. Бул жерде эч нерселер жок экен. Эмне? Байлар бул жака түшүп, акчасы жоктор бул жака түшүш керек экен.